мындан он бир жыл мурда сугат айдоо жерлерин жарактуу жерлердин башка категорияларына жана түрлөрүнө которууга башкача айтканда трансформациялоого мораторий киргизүү жөнүндө мыйзам кабыл алынган дал ушул мыйзамга ылайык бүгүнкү күндө жаш үй бүлөлөр турак жай салууга жер ала албай бир үйдө эки үч келин кошо жашоого аргасыз болуп келет Сөзбіз құру болбош үшін өзбекистан менен чектеш жайгашкан баткен районының суубашы айыл өкмөтүндөгү маселе менен таанышып 1700 бир миң жети жүздөн ашуун кожолук жашаган адам тұрақ жай салуу үчүн жер алуға арыз менен кайрылган Бұл деген ошончо кожолук үйсүз ата менен чоғу жашап жатат дегендик Егер аларга жер тилкеси бөлүнүп берилгенде суубаш өкмөтүндөгү кожолуктун саны екесеге эсеге турмагүл балтабаева бұл үйге келім болып келгенине 10 жылдан ашты Дағы деле тұрақ жай салып бөлініп чыға элекпиз Бұл Бұл аралықта алар төрт балалы болышқан. Чегер айлында айылында турмуш тиричилик кылуу аймақтарға аймактарга салыштырмалуу оор миграция күч алып тұрғандықтан даяр тұрақ жай сатып алуға мүмкіншілік жоқ. мындан улам бир үйдө үч төрт кожолуктун жашап калуусу көнүмүш жашоого айланган газ айылынын тургуну болом ушул жерге келин болуп түштүм он жылдан бери ашып калды жашоо шарты оор суу оор булжерде анан үй жай жыйырма жылдан бери үй жай бериле элек биз үч кожолук болуп бир үйдө жашайбыз ага кошо эле айылда ичүүчү суу да сугат суусу да тартыш кыш айларында көчөдөгү арыктарга да суу келбей калат жашоо үчүн эң зарыл болгон суунун жоктугунан жергиликтүү эл кыйналып келет айыл чарбасына эле эмес малга да суу тартыш мындан улам ар бир кожолук короосуна суу сактоочу кампа куруп алышкан толтуруп алган сууну малга берип аны менен кошо өздөрү ичкенге да колдонот кампага куюлган суу да акчага келет ичип аткан суубуздуям сатып ичебиз жазында гана каналга суу келсе каналдан ичебиз дагы анан каналда суу токтогондон кийин биз ушу кайтып каналга суу кийгиче сатып ичебиз сууду кудугубузга мен машина менен алып келип куйдуруп коебуз малыбыз а ошол жерден ичет боз адыр айылында ичүүчү суу негизинен жер астынан чыгат ал эми сугат суу кошуна өзбекстандын сох районундагы айылдарды аралап келгендиктен жергиликтүү элдин сугат маселесинде да көйгөй бар дегенибиз арықтағы суыны қошына өлкөнүн жарандары бұру алышат Дағы бір жағы бозадыр адыр айылында сугат жерлері аз болгондуктан салықтан топтолған каражаты да қазынаға аз түшөт ал эми жергиликтүү бийлик бул маселелерди өз алдынча чечүүгө капчыгы жукалык қылып келет эки сөтіктен тийген жер аз су жоқ, су бар мысалы, ичүүчү сууда саатта келет канал тогуз километр аралыкта каналдан биздин канал 700 куб сууду айдайбыз бизге эки жүз элүү үч жүз куб суу келет калганын өзбек туугандарыбыз жолду алып коюшат Өздерін территориясынан өтөт дагы акыркы жолу суу башы айыл өкмөтүнүн тургундары үчүн эки миң экинчи жылы тамаркага жер берилиптир ошол убакыттан бери бир миң сегиз жүздөн ашуун жаран жер алууга арыз жазган Бірок 2009 жылдың 31-ші үлінде шыққан мұйзамдың негізінде жер ал алышқан емес. ұлам айылда миграцияғымы күч алған. Бізге 1811 адам арыз берген тұрақ жай бердіп. 2002 жылдан бері тұрақ жай беріліп, біз сұғашайлық мәтінде. Пашты 120 жылған жақындап қалды. Елдің миграция мен Расыға барып, істеп келшедіп. Айылдағы социалдык мәселелердің жөнгө салынбаганынан жаш үй бүлөлөрдүн өз алдынча түтүн булатып кетүүсүнө шарттын жоқтығы нарыстелердің атасыз же енесіз тарбияланып калуусуна да себеп болуыда. Анткені үч төрт кожолуктун бір үйдө жашап қалуысы пекір келішпестіктерге алып келіп. Ақыраяғы аягы менен бүткөн учурлар да жок Әрбір ар жылдан бері тұрақ жай мәселесі чечилбей келген чечилбей атат ошол эмеден ушу бір үйде үч төрт семьяда жашап бір үйде 5-10-15-20 адам жашап өте қиыншылықтар болып. анан екі менен жашап үй жаңжалдар шығып, ажырашууларга чейін болгон немелер да ошол кездегі премьер министр садыр баткен облысына болгон иш сапарында жергиликтүү тургундар турак жай маселесин чечип берүүсүн суранышкан андан көп баткен районунда 600 гектар жер трансформацияланган анын 151 гектары суу айыл өкмөтүндөгү жарандар үчүн там салууга бөлүнгөн сизден сураныч ошол бул баардык эле область боюнча эле көйгөй болсо керек жарандарга жер берүү боюнча ушул трансформация боюнча мурдакындай болуп туруп эгер мүмкүнчүлүк болсо акимдерге кайтарып берсеңиз андай болбой турган болса, ошо біздің д чечип бергенге аракет Айлы айыл өкмөттүн жер берүү боюнча документтері трансформация боюнча документтері ушул премьер министрге келген бойдон тоқтап қалғанда, мұрда. анан жерде сөз берди эле эгерде мен кабинетим кирген болса, мен қол қойып жөнөтөм деп анан құдайға шүгүр мана кече садыр нуожоевич алып Бұл айыл өкіметінен 151 гектар, Дара айыл өкіметінен 149 гектар, Қарабақ айыл өкіметінен 300 гектар жер айыл бағытынан тұрақ жай бағытына трансформация болып қотырылды. Учырда айыл өкіметінде жер бөліштіру бойынша комиссия жарандардан келіп дүшкен арыздарды қарап жатат. 1800-ден ашуын арыздың ішінен 650 жаранғағына жер бөлініп берілмей болып айыл өкметінің курамында 5 айыл болсо анын 2 айылынын тургундарына чегер аны бекемдөө максатында өздөштүрүлгөн бүргенді аймагынан жер берүү чечими кабыл алынган ал эми калгандары буга жер алып аға қаравай дағы арыз жазгандар дейт комиссияның төрагасы айыл өкмөт боюнча 1800 арыз бар ошол арыздардын бардығыны карап чыгып ошол өкмөттүн токтомун негиз кылып алып кайсы жаранга берилет деп азыркы турак жайды берүү боюнча документтерди даярдап койдук ар бир жаран өзүнүн өмүрүндө бир жолу өкмөттөн ушу жер тилкесин алуу боюнча укугу бар да анан ошондой укукка ээ болуп мурда үй жай алып алып өкмөттөн токтом чыккан жарандарга бербедик биз бир жүз элүү бир гектар трансформацияланган жер буга чейин кайрак жер катары колдонулуп келген бул деген сугат суусу жок какыраган талаа ансыз да облус аймагындагы жаңы конуштарда алигиче суу свет жол маселелери чечилбей келет аны көрген тургундар там салып көчүп барганга чейин ушул да көңіл бурушса дейді. мамлекет тарабынан бірінші свети тартылыш керек таза суу ичүүчү таза сулар чығыш керек емі суға сулар қандай болот білбейіз айла жоқтан шо айгылташ айылынан айгул таш участкасынан бір бір гектар жер трансформациялаы бүтті, емі ал жерде социалдың объектілер, мектептер құрылыш керек көп көптөгөн азыр көйгөйлөр көп та эми эл айла жок бир үйдө үчтөн төрттөн семья отургандан кийин ошол жака чыгышка мажбур болуп ататтар да эми айыл өкмөтү суу жарык жол сыяктуу маселелер аз убакыттын ичинде чечилет деп убадасын берүүдө суу маселеси жер астындагы жыйырма беш метр тереңдиктен насос аркылуу чыгарылат ал эми электр энергиясы трансформатор коюлса эле буга чейин тартылып өткөн чубалгыларга туташтырылат башкы планга ылайык социалдык объектилер да курулат жерди бергенден кийин эле уже Әрекет кылабыз биз Суға, электр энергиясына елдерге уже үй сала керек болады, да суу керек электр энергия керек болады. бул жерде суу бар кичине базар баня мектеп балдар бақшасы, фап мечит құрылады құда насип этсе электр энергия бар эле окшойт бул чубагылары даяр электр энергия трансформатор эле муну менен баткен облысындағы үч айыл өкмөттө ғана турак жай маселеси чечилди мындан сырткары лейлек Қадамжай райондору жана баткен кызыл кыя шаарынын тургундары да жер алууга кезекте турушат өкмөт өкүлүнүн айтуусу боюнча жакынкы убакытта бул маселелер да оң жагына чечилет жакынкы күндөрдө өкмөттө каралса ә, кемчиликтер болот экен документтерін толуктап биз дагы лейлек районунда да, Қадамжай районунда дагы и баткен шаарында бар бирок документі жетелек элек өкмөткө баардыгын трансформация кылып бергенге аракет кылып иштейбиз